Biz bu. Yok biz azı bu mu? Toptamı beri otkanda siz şu cilde oturmaz. Biz meğer o şeyde süleşip durup anan hava olgamız bu toptamda. Siz sakıda çağırıp durup o şeyin neyizinde hava olgamız. Toptam durular. Biz bunda iş kal, iş bolsa iş bol boyut. Bizi o şey biznes forum ötük özelliğinde gel masaya çıkan. O şeyin de etmeyin insanı sesiyada. Урмат депутаттар, бизде ушундай маселе жаралыклат эртеге. Мен аткарылбайм деп айтпайлы. Мисалы, 1 жыл убакыт өткөндөн кийин азыр токтом аткарылышына келгенде ушул маселени көтөрүп да сиз азыр. Бизге акча каражаты каралыш керек. Сиз азыр айтсаңыз болот, биз ушундай форумду өткөргөнгө бүт мүмкүнчүлүктү кылдык, объявленияны берип койдук, бизге адам келбей койду десеңиз, мен сизди колдоп туруп, мындай кол чаппакмын. Азыр айтканыңыз эми туура эмес да. Урмат депутаттар, кандай жооп кылайм азыр? Форумду биз аткарып атабыз. Форумду аткарылышы мен сизге айттым. Депутат суроо берүүдө нормалдуу жооп бербейсиз. Аткарылыш боюнча дейм, аткарылыш боюнча суроолор жооп берип. Топтом аткарылбады дейм, мындай чындык айтканда, туурабы? Мен азыр мына силер ушул отурган барыңыздарга айтып коём. Мен лично сизге асылып же бир адамды неме кылгандан алысмын. Мен бир гана талапты кылам, ошол жетекчи ишин так аткарса деген гана талапты кылам. Мен жок жерден силерге чыгып алып деп бир бир мына Сайтжан Турдубаев менен бир жерде өзүм жеке мамилем жок, эсим менен бир жеке мамилем жок. Мен жалгыз мени кармайм, службай, дружба деген мени кармайт. Мен бул токтом аткарылыш боюнча мен азыр сизден талап кылам урматтуу төрага. Катты жаза эле мэрге. Сайтжан Турдубаевдин, Зайнубаевдин ушул тиешелүү органдын эмнеси аткарылбаганы боюнча бизге жооп берсин, пожалуйста. Эми азыр акыркы жылдын этегине келгенде анан бизде акча жок болуп калды, акча каражат мында болуп калды, анан мэр алмашып кетип. Я, бул бизнес, иш дегеним, иште бул ар кандай ситуация болуп калат.